Апа. Келдиң, алдыңбы? Апа, сүйлөшүп алалы эми, сабыр кылып, абадан чоң чоң жутуп, дем алып, нормально кирели. Сен да ар кайсы сүйлөй бербесең макулбу? Эми сөз ордун тапса, сүйлөй беребиз да, апа, хорошо? Эми нормально кирели, апа. Кандайсыз? Кандайсыңар? Кандай, кызым? Ай, сен жаңы жыл тоспойм деп эдиң беле? Эми сиз менен тосоюн дедим. Азамат, азамат. Кутман канакей? Ал жумушта, келип калат. Саламатсызбы? Бизге таарынбай эле жүрөсүзбү деги? Жакшы жүрөсүзбү? Эми ары мындай жабышпачы кишиге, жүдөп. Эми жакшы көрүп атпайбы. Кандайсың? Жакшы, айланайын. Маанайың жакшыбы, жаңы жылдык маанайың? Жакшы, апа, сиз кандайсыз? Кудай буюрса, жакшы, жакшы, кудай буюрса. Ай, киргиле, кел, өткүлө, өткүлө, кел, өткүлө, бас, киргиле, босогого отурбай киргиле, кир, киргиле, киргиле. Буюрса, жаңы жыл жакшы тосуп жатабыз. Суут экен, э? Анан, апа? Ия. Анан? Ой, жакшы ошо, жакшы. Санжар байкем айтам. Жаш аял алып, аял кыйналып, банкрот болуп атса керек, э? Ой, эмнеге банкрот болмок? Эми жанагы аялы тигини алып бер, муну алып бер деп аябай кыйналып атса керек дейм да. Эмнеге кыйнамак эле? Чын эле, апа, Санжар кана? Ай, жаңы алган аялы укмуштуң да уктум эле, укмуштардын баары эмгиче жасап салды го деп ойлогом. Ошентсе гана. Өзү телтеңдебей, байкем, жөн эле биринчи аялыма жаш берсе болмок да. Ай, билбейм, бул байкеңе эмне керек экенин билбейм. Мына үйүбүз турат үстүндө. Ошо. Эки аял алып бердим, а экини. Эми мына барекиси менен жашап кетеби, жокпу, билбейм, ушуну менен жашап кетсе экен деген. Интеллигент аял алып бердиңиз беле? Иә. Жөн эле айтып койдум. Кирели, жүргүлө. Жүрүңүз, жүрүңүз, жүрүңүз. Ооба. Улуу балам келди бала бакырасы менен. Аялы да келди. Жүрөт го тиги жаңы жылды тосмуш болуп, күлгөн киши болуп, дегел апасын сыйлаган киши болуп. Ооба. А сен келесиңби? Жакшы, анда көрүшөт экенбиз да. Макул. Ай, анан тиги аркы эме. Ай, кишилер көп келет бекен? Элдин баары эле чакырып атат го. Ошондой го. Апа, сиз эмне отурасыз эми бул жерде? Анан эмне кылайын? Сиз бул үйгө кимсиз, билесизби? Сиз келинсиз. Давайчы, жумуш кылыңыз, туруңуз, туруңуз, давайчы. Чын эле жыргап эле отуруп алдым да, конокко келгенсип. Ай, анан тиги чоң апаң да баштайт. Ай, бизде бул да маданияттын бир түрүндө кыйын болуп. Ой, апа, келиңиз, төргө өтүңүз. Келиңиз, апа. Рахмат. Келиңиз, отуруңуз. Ар бир иштин, ар бир сөздүн өзүнүн орду болот да. Муну дагы маданият деп коет. Конечно. Эй, Сайкал, үйрөнүп атасыңбы? Ооба. Үйрөнбү, элеби? Аялың айылдык болсо дагы маданиятты жакшы түшүнгөн келин экен. Апаң деле жаңы келгенде жакшы эле. Анан эле. Эй, апа. Санжар байкем качан келет? Ой, билбейм. Каяка кетти эле? Ой, каяка кетсе ошол жака кетсин, билбейм. Келбесе койсун. Эмне болду анчалык? Эй, бала. Сен абайлап жүр, балам. Азырынча жакшы эле көрүнөсүң, а бирок бат эле экен. Эмне бат эле экен? Эми мындай айлана чөйрөнү көрүп атасыңбы? Мындай көрүп атасыңбы мына айлана чөйрөнү? Эмнени? Азырынча эркектер начарсыңар да, начар. Ай, коюңузчу, каяктан начар? Зыяны жок эле калкпыз биз. Ооба, ошо зыяны жоктугуңардан болуп атпайбы. Кичине зыяндуураак эле болбойсуңарбы кичине? Эмне болуп? Эмне болду? Жакшы киши көрүнөм деп атып, кайра жаман көрүнүп калып атпайсыңарбы? Эми мынакей Санжар байкеңди ал, Санжар байкеңди. Тиги аялынын тилине кирип, аялын ээрчип, кайненем жаңы жылды жалгыз тосот экен, болбойт деп ээчип алып кетип калбадыбы? А ошол эле убакта апасынын жалгыз калып аткандыгын ойлогон жок да. Ай, апа. Жалгыз калып. Коюңузчу, мына алдыңызга биз келдик го, мынакей турабыз го маңдайыбызда, коюңузчу. Эми рахмат, рахмат, силердин келип койгонуңарга рахмат. Бизде да ошондой сөздөр болоюн деп аткандай, апа. Сайкал. Тиги. Чайдан ысык ысык куюп койчу, жакшы экен чайың. Ошо өткөндө апам жаман чоң косяк кетирди да. Кетирет апаң, апаң такай. Атамдын алдында сөзү кыска болуп калбадыбы? Атам эртең менен турбай бас кеттик деди эле, унчукпай артынан келди. Э? Анан бул Сайкал дагы кичине козгогондой болду эле кичине. Апамдын унчукпай келатканын көрүп, мен унчукпай эле коеюнчу, апамды көрүп мен унчукпай эле коеюнчу деди окшойт. Бул да келди ошо. Ооба, баары өзүңдөн болот, балам. Эркек киши кандай айтса, так ошондой болуш керек. Эркек башкарыш керек. Эркек болуш керек. Апа, келсеңиз, өзү мына мендей эркектер аз окшойт, э? Айланайын, сен жакшы эле өңдөнөсүң азыр, жакшы эле, бирок этият бол, этият бол, балам. Ай, атаң деле башында дегенде жакшы эле болчу. Анан кийин эле аялынын тилине кирип эле мага каяш айта баштабадыбы? Апа, апа, эмнеге эле экини эле төрөгөнсүз? Эмне болду? А силердин балаңарда 10-15тен бала төрөчү эле го. Койгучу. Жана Жеңишкан апанын балдарын караңызчы, апа, 11 баласы бар экен. Неберелерге сан жетпей калыптыр уже. Алар бир отурганда столго батпай калат экен, сонун да, апа. Эмнеге экини төрөгөн? Төрөбөйт белеңиз дагы. Эми сен дагы кайра башымды оорута баштадыңбы? Айтып атам да. Отуш. Просто көп бир тууган жакшы экен да. Айгерим, бизге жардамдашып койчу, э? Биз жетишпей атабыз. Азыр. Эмне жасап атасың? Салат. Кызым, сен дүкөнгө барып келе калчы. Мен оор көтөрө албайм да. Манасты жөнөтөйүн десем, жок. Каякта экен Манас? Билбейм, жумуштар бар деп чыгып кетти. Макул, могуларды бүтүрүп коюп барып келейин анда. Жок, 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 жок. Азыр эле барып келе кал. Эрте жабылат, анан эртерээк алып койбосок дасторконго. Э? Ошондо. Ай, Сайкал, кайда жүрөсүң? Ай, эртерээк үйлөрдү жыйнай кал. Тиги коноктор келсе чачып жатмак белек. Тиги апа, Айгерим жыйнай бербейби? Мен салаттарды да бүтүрүп салсам деди эле. Ай, Айгерим чарчап атат. Байкуш кызым экзаменге даярданып кыйналып кетти. Бол, тездейли. А, жакшы. Келе кой, кызым. Эми экөөбүз буларды туура салалы дагы, анан тамак баштайлы, э? Апам үйлөрдү жыйнап чык деди эле. Үйлөрдү апаң жыйнайт. Экөөбүз тамак жасайбыз. Кел. Тиги чоң апа, апам экөөңүздөр тура бербейсиздерби? Мен үйлөрдү жыйнай берейин. Ой, койчу, кой. Ай, апаң менен мен бирге отура албайм, балам. Ой, анын деңгээли такыр башка да. Ал мени менен эчтеке сүйлөшө албайт. Кел, экөөбүз эле андан көрө мыналарды эрмектеп жасай баштайбыз. Ой, алло, ооба, жакшы. Ай, жаңы жылың менен! Балдарым келген, неберелери менен. Ооба, тиги жаңы жылды тосконго даярданып атабыз. Ооба, келесиңби? Байкал, кел, буларды мага бер, мен туурай берейин. Сен бар, идишиңди, эшин жыйнап, үй бүлөңдү жыйнай кал. Макул. Айгерим, мен үйлөрдү шыпырып чыгайын, сен полду жуучу, э? Жеңе, башым өлө ооруп атат. Башың ооруганга окшобойсуң го. Жардамдашып койчу. Уф, жеңе. Эмне болду? Эч нерсе. Майрамда көңүлдүүрөөк болбойсуңбу? Эмне майрам? Бир жылда бир келчү майрам. Күндүн баары эле бир жылда бир келет. Дата өзгөрөт да. Дата күндүгө өзгөрөт. Ушул үчүн ушунча бара кылабызбы? Эмне, баарыңарда эле жаңы жылдык маанай жокку я? Жакшыбы, баары жакшы. Э? Ооба. Жардам берип койчу, жетишпей атам. Ой, кызым, Айгерим чарчап атат, эс алсын. Эмне эшикке чыгып келгенче эмне интрига болуп кеттиңерби? Я, күчтүү болуп кетиптир го, күчтүү. Эй, курсак тамак ичпейлиби? Чайкап. Кое турчу, Манас. Баарын даярдап алалы, анан ичебиз чогуу. Кудай сактай көр. Эмне болду эми баарыңарга? Ичпесек ичпей эле коебуз, ачка жүрө беребиз да. Мейли. Апа, Санжарлар качан келет экен? Билбейм. Ай, келип бизге жардам кылышса болмок экен. Келе алып эле кайра айтышылып кетпей. Обу силерди жаман деп жүрсөм, начар деп жүрсөм, силерден дагы начарлар бар экен да. Азыр заман башкача, заман начар, жаштардын тарбиясы жок. Заманда эмне күнөө? Күнөөнүн баары мынакей бизде. Кичинекейинен туура эмес тарбиялап койгонбуз. Анан эми чоңоюп алышып, ойлоруна келгенин жасап атканда ошону түшүнбөй атабыз. Капа болуп атабыз. Биз балдарыбызга жакшы тарбия бергенбиз. Ооба, тим эле жакшы тарбия бергенсиң да. Уулуң болсо орду жок сүйлөйт. Кызың болсо эртеден бери эле жатат. Кичине бир жардамдашайын деген ой жок. Дагы Кудайга шүгүр, тиги келиниң жоош экен. Бечара. Сайкал, мага табак берип койчу салганга. Жырга отурат экенсиңер да, э? Анан эмне кылабыз, апа? Айтсаңыз. Мен билбейм. Турчу, тур, алдыңы отурбачы дардай бай. Ушу отурган кишини жактырбайм мен. Анан эмне кылайын, жумуш жок, апа. Эмне тамак жасайынбы мен бир башым менен? Жаса, жаса. Биякта сайкалда эле жүрөт го. Эми мага эмне эле асылып калдыңар эми? Мына кызыңызга деле айтыңызчы, отурат менин жанында тең тайлашып. Кыз башы менен ушул жерде тамак жасабай. Мен жаңы жыл тосбойм. Анан эмнеге келдиң анан? Үйдө жалгыз калмак белем, анан чоң апам да таарынмак да. Койчу. Айгерим. Тур, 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 жардам бер, бол. Болчу эй. Тур, тур. Жегеңе жардам бер. Ай, сени. Жакшы аргыла. Айгерим, залда столдун үстүн даярдай берчи. Айгерим. Айгерим, столду даярдай берчи. Уф, жеңе, ушунун баары эмне кереги бар? Ушунча убар болуп бир эле күн үчүн. Андан көрүп жыргап үйдө жата берсек болот эле да. Мага койсочу, мен жыргап үйдө жата бермекмин. Мага деле эмне кереги бар могунун баарынын? Анда кетип калыңыз да. Менби? Кантип кетип калмак элем? Мен кетип калмакмын. Сен жакындарың ушундай жакшы бир күнүңдө таштап кетип калсам эмне кылат элең? Менин жакындарым таштабайт. Вот көрдүңбү? Ошон үчүн мен да кетип калбай чыдап жүрөм. Бас. Эми дагы 12 күн күтөбүзбү эми? Ооба, күтөбүз. Мурун жаңы жылды сонун өткөрчү элек, э? Азыр эле башкача го. Эми мурда башкача болчу да. Мурда кандай эле? Эми мурун сонун өткөрчүбүз, азыр эмне жөнөкөй эле күндөй өтүп атпайбы? Жөнөкөй күндөр мынчалык тамак жебейбиз да, чоң апа. Браво. А жөнөкөй күндөр минтип баарыңар чогулбайсыңар да. Ар кимиң эле өзүңдүн ишиң менен жүрүп калып атпайсыңар. Ооба. Азыр деле эч ким чогулган жок го. Эмне ойлонойм? Мына баарыңар отурбайсыңар чогулуп. Санжар байкем жок го гана. Ой, үйдө ким бар? Ана, келатат жаңы жыл. Айылдын ары. О! Мен кимди көрүп турам я? Ким келип калган я? Ассалому алейкум, иним. Кандайсыз байке? Жакшы. Ден соолуктарыңыз? Жакшы, Кудайга шүгүр. Баары 5. Ден соолуктарыңыз? 5. Жакшыбы? 5. А, 5 болсо болду. Баары 5. Өтүп. Апо! Эй. Алдыңдан апаке. Оппо! Geç. Ай балай, ары турчу. Эмне ичип алгансыңбы? Ой, апа. Ой, мен келем дедим белем. Мына келип калдым. Ha. Кутя. Кутман. Братан, кандайсың? Жакшы, Кудайга шүгүр. Ден соолуктарың жакшыбы? Жакшы. Жакшы. Жакшы, Кудайга шүгүр. Кел отур, каякта жүрөсүң? Братан. Майрамдагыдай жүрөбүз да. Күнүгө ушундай жүрүш керек да. Азаматсың. Оо! Айка! Айка! Айка эмесмин, Айка деңизчи. А, кечир, кечир, кечир. Унутуп калбадымбы? Эми Айгеримушка десем, сага жакпайт баары. Байке, өзүнчө эле жаңы жылсыз го я, жаңы жыл. Иним, жашоодо майрамдагыдай жүрүш керек да. Майрамдап жүрүш керек. Жеңем ма, жеңем? Ha, жеңең өзүнүн кызматына кеткен. Келер замат. Бирок ал кызматын деле кыйратпайт. Кыскасы, жарытпайт да. Кандайсыңар? Жакшы. Шашпай эле 12лерге эле келсеңер болмок экен, мынча болду. Санжардын жайына койсоң отура бермек. Апам таарынып калбасын да ала келдим. Анда жардамдаша кал. Жеңе, чарчадым. Келиниңиз бар го. Ай, келиниңиз силерге роботпу? Байкуш эртеден кечке жаны тына элек байкуштун. Эй, жетишпей атат. Кел өзүмө алып барайын. Кыялка! О, Кыялушкам менин. Ах. Кыялым менин. Тим эле аябай эркелештиңер го. Жеңе, эркелешем да. Аялым болгондон кийин. Уялбайсыңарбы элден? Эмнесинен уялайын? Аялымдан да уялайынбы? Уялбай эле кой. Бирок эми жакшы көргөн ичиңе кат да. Жеңе, коюңузчу. Азыр деген 21-кылым. Биз каалагандай жашайбыз, туурабы? 21-кылым деп, анда жылаңачтанып чечинип ал. Аны деле кылабыз. Эмне болуп атасыңар? Эми, апа, майрамдагыдай жүрүш керек да, апа. Майрамдаш керек деп эле эмне дайын жолу шаңыраңдай бересиңби? Мындай бир туугандарың менен жакшынакай тынч майрамдаса деле болот да, интеллигенттүү адам болгондон кийин. Санжар экөөбүздөн интеллигенттер деле чыкпай калдыбы? Ай кыз, мен сага такыр эчтеке айткан жокмун. Эми сенден интеллигент чыкпасы ал айдан ачык нерсе да. Мына береки өзүн союп баратпайбы, союп. Апа, кайсы эле интеллигенттерди айтып атасыз? Мамлекетте интеллигенттер жок. Баары жапайы. Экөөбүзгө окшоппу? Мамлекетте эмне кылат экенсиң, өзүңдү кара. Апа, эми тамашалап койдук да эми, апа. Апа, кечирип коюңузчу эми, апа. Бар, бар. Көрдүңбү, Сайкал? Айылдык болсо да жөнөкөй адам болгон жакшы дебедим беле?